Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, мал чарба көрүүчүлөр, жылкы көрүүчүлөр, саламатсыздарбы? Экран астында турган ушул жылкылар сатылат, туугандар. Бүгүн 23-январь 2025-жыл. Бул жылкылар баардык саны, достор, 25 баш, баары бооз, туугандар. Булардын адресин айта кетсек, туугандар, Токтогул районунда, Жалал Абад областы, Токтогул районунда турат бул жылкылар. Баары бооз, эки үчөөсү гана 8 жаш, туугандар, калгандары баары жаш. Ичинен көк бээлердин 10 штук, 10 баш бар, туугандар. Туугандар, көк цветинде, мынакей, көрүңүздөр, бооз. Эгер кимде ким ушундай жылкы издеп жүргөн болсо, ээлеринин номерин коюп кетебиз, туугандар, чалыңыздар. Мына, көрүнүп турат бооз экени. Тигине көк жылкылар, мына, алыстан кое берсеңиздер, тоодон буюрса тээ алыстан көрүнөт го. Дүрбү салганыңыздарда көк болуп, 10 башы көк экен, туугандар, калганы тору. Мынакей, ден соолуктары жакшы, булардын баардыгы эле бооз, достор. Кайра. Жылкылар Токтогулда, номерлерине чалып байланышыңыздар. Булардын бааларына келип токтолсок, туугандар, булардын баасын ээси сурап жатат 120 000 сомдон. Баардыгы бооз экен, туугандар. Көңүл буруп, назар салып көрүп туруңуздар. Мен айтпаган маалыматтарды номерлерине чалып алсаңыздар болот, байланышып. Жаштары дагы көп экен, эки үчөө эле 8 жаш, достор. Көрүңүздөр, мынакей. Эгер кимде ким бир үй жылкы кылам десеңиздер, даяр. Мына, ээсинен сурасаңыздар болот. Саалганбы жайында, жайлоодо кымыз кылган балким бул байкебиз. Ошондуктан чалыңыздар, туугандар, шашылыңыздар. Эгер кимде ким ушу жылкы издеп жүргөн болсо, достор, бизге ээси тартып жиберди. Мына, көрүңүздөр, ден соолуктары баары жакшы. Биздин номерлерибиз 707 388 350 номерлерине байланышып, сиздер дагы ушул реклама аркылуу киргизип сатсаңыздар болот. Мынакей, бооз көк бээлер, көрүңүздөр, туугандар. Буларга өзүңүздөр жакшы айгыр койсоңуздар, туугандар, жакшы жакшы кулундарды аласыздар. Эми айгырдан зависит этет. Мына ушундай болду, достор. Бээлерди көрдүңүздөр. Ушу менен видеону аяктайбыз, туугандар. Сак саламатта туруңуздар, чарбаларыңыздарга береке берсин. Анда көрүңүздөр, калган видеолор да бар. Колдоп, бирден лайк басып, каналга катталып көрүңүздөр. Башка бир туугандар дагы издеп жүргөн болсо, туугандар, себепкер болуп калалы. Ошондуктан лайкты аябастан эле басып коюңуздар, видеонун таралышына жардам бересиздер.